Алмазбек Акматалиевич, азыркы кебизде Кыргызстандагы саясий экономикалык абал менен баштасак, сиздин оюңуз боюнча азыркы учурдагы саясий экономикалык абалыбыз кандай? Кандай баа бересиз? Эми экономикалык жактан алганда өтө татаал убакытка учурга түшүп калдык окшойт. Себеби мына коронавирус пандемиясынан кийин чын эле экономикалык акыбал өтө кыйыныраак. Бул жалгыз эле биздин мамлекетте эмес. Налогдор почти бир 90-80% түшпөй калды окшойт. Анан биздей баягы өтө бай эмес, алтын резервтери азыраак, башка бир туруктуу, стабилдүү экономикабыз жок мамлекеттер үчүн албетте кыйын болуп атат. Но эми өкмөтүбүз, бийлигибиз, президент баш болуп, эл аралык уюмдарга кайрылып, алардан бир колдоо таптык окшойт. Экономикалык жактан мен ойлойм өтө кыйын алдыда убакыттар бизди күтүп турат баарыбызды. Ушул жерден мына өкмөт азыр өзүнүн мындай профессионалдуулугун, адистигин көрсөтүш керек да. Себеби чыныгы өкмөттүн жөндөмү ушундай бир кризистик ситуацияларда билинет да. Саясий жагынан алсак, менин оюмча мындай өтө чоң деле мындай заман жок, азыр убакыт жок, бирок эми күзгү шайлоо болот. Күзгү шайлоого менин оюмча уже даярдыктар башталды. Эң негизгиси ал шайлоо мындай мыйзам чегинде бурмаланбай өтсө болду. То есть биз эми мындай шайлоонун далайын өткөздүк. Ошон үчүн кандайдыр бир мындай бир мындан жаман убакта дагы парламенттик президенттик шайлоолор өткөн. Революция болуп, кан төгүлүп, Ошто мисалы чоң окуялар болуп аткан кезде дагы шайлоолор өткөн. Азыр эми элдин деле мындай бир саясий деңгээли, саясий маданияты мындай мурункуга караганда азыр өйдөрөөк түшүнүп атышат. Анан эми эгер ушул өңүттөн алганда биздин Кыргызстандагы мындай саясий экономикалык абал мындай туруктуу эле кыйынчылыктар турат. Анын кыйынчылыктарды баарыбыз сезип атабыз, өкмөт деле сезип атат. Башка коңшу мамлекеттерде деле, дүйнө жүзүндө деле мындай эле ушундай эле акыбал менин оюмча. Айрым маалымат каражаттарына берген маегиңизде ушул өкмөт карантин учурунда өзүнүн алсыздыгын көрсөттү дедиңиз да. Деги эле бул жерде биз жеке эле өкмөттүн эмес, баардык кыргыз бийлигинин алсыздыгы деп айтсак болобу? Эми биринчиден алсыздык деле болгон жок. Себеби мен тескерисинче айттым, что мына ооругандардын саны, каза болгондордун саны тескерисинче биздин өкмөт убагында туура карантинди убагында жарыялаптыр. Туура багыт алыптыр, туура карантинди, тышкы границаны жаап, каттамдарды токтотуп койгону тескерисинче бир жакшы эффект берди менин оюмча. Бирок ошол карантиндин убагында, пандемиянын убагында биздин негизи эле мындай экономикалык жактан мындай алсыздыгыбыз билинип калды. Мен ушуну айткым келип атат да. Карантиндин убагындагы өкмөттүн кыймыл аракети эми мындан артык деле боло алмак эмес. Мүмкүн мындан жаман болушу мүмкүн болчу, бирок мындан артык. Себеби бизде ресурс жок. Мындай антикризиске каршы башкаруу адистерибиз деле жок. Чынын айтышыбыз керек аны. Башкача айтканда, биз мен айтып атпаймынбы, башкача болгондо мүмкүн мындан да жаман болмок. Анан бир чоң ката болуп калды, бирок ал катада мен өкмөттү деле мындай күнөөлөгүм келбейт. Себеби башында ошол илдет Кытайдан келет деп күткөнбүз да. Баарыбыз, мындай жөнөкөй адамдар деле окуй Кытайдан башталып атат деп. Ошондо мен точно билем, мисалы Иркештамда, Торгартта, берки Нарын тарапта, Алай тарапта больницалар даяр болуп, кадимкидей обсервационный центрлер даярдалып аткан. 40-50 орундук. Бирок тилекке каршы илдет совсем башка жактан келип калды. Эми андайды мындай прогнозировать этиш кыйын. Чынында кыйын болуп калды. Кийинки шактарында албетте жакшы иштер да болду, коменданттардын каталары да болду, башаламандык да болду. Ошол эле маалда менин бир нерсе кубандырганы, биздин эл, биздин улутубуз ушунчалык баягы боорукер, ушунчалык кеңпейил экенибизди көрсөттүк. Канча деген кишилер мындай акчасын бөлүп алып, продукт алып алып, новостройкаларды кыдырып жүрүштү.
Бизнесмендер канча чогулушту. Биздин эле мына академия бир күндүк зарплатабызды бердик. Эч ким бизди мындай суранган же мажбурлаган деле жок. Канча бизнесмен, мен ошолорду окуп отуруп, бир чети ыраазы болдум. Экинчи чети көрүп атам, алсыз экономика экенин, а бирок элдин арасында ушунчалык мындай боорукер, анан мындай патриот, чынында мындай бир күйгөн эл дагы көп экен. То есть мындай кызык сезим пайда болду да менде. Бир чети алсызбыз, экинчи чети мындай үмүттөнгөн бир сезимдер пайда болду да. Бул коронавирус пандемиясынан улам азыркы учурда биздин коомубузда социалдык чыңалуу бар да. Бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Эми социалдык чыңалуу сезилип атат. Бул кайра эле жанагы эле пандемиянын кесепети. Себеби экономикадагы биздин чыныгы акыбалыбыз, биздин чыныгы акыбалыбыз жанагы жакырчылыктын деңгээли, мамлекеттик кызматта иштеп аткандар, адистердин дарамети, вообще эле мамлекетибиздин экономикасы, кайсы секторлар иштеп атат, кайсы секторлар иштеген жок, ошонун баарын ушул пандемия ачыктап койду да. Эми чыңалуу, мындай чоң чыңалуу деле жок, айтып атпайбы, экономикалык сферада түшүнүктүү. Экономикабыз өтө чоң реформага муктаж. Мен жана айтып кетпедимби, бул өтө кыйын акыбал алды да, ошондо анан өкмөт өзүнүн жөндөмдүүлүгүн көрсөтүш керек. Саясий чөйрөдө болсо эми шайлоо болот. Жеңгендер жеңет, жеңилгендер жеңилет. Мен мисалы мындай чоң жаңы жүздөр же күчтөр келет деп деле көп мындай прогноз жасаган жокмун. Себеби түшүнүктүү болуп атат. Биздин баягы шайлоо системабыз ошондой да. Мындай жаңы жүздөрдүн келишине өтө кыйын. Себеби эл жакыр, административдик ресурс деген бар, акча көп ролду ойнойт. Аны жашырган эмне? Азыр жашырганыбыз менен аны баары эле билет. Ошон үчүн албетте мен саясат таануучу катары, атуул катары ушу жаңы жүздөр, кандайдыр бир реформаторлук күчтөр көбүрөөк келишине мен ошондойду каалар элем өзүм атуул катары. Жанагы чоң азат сыяктуу, ушу сыяктуу нерселер болуп атат. Эми мен ойлойт элем, бул деле шайлоо менен байланыштуу. Анан ошол күч коомдук кыймыл деп аташты. Бул эми бирок саясий партия, менин оюмча, булар шайлоого барыштын стратегиясы бол. Мен ошондой эле түшүнүп атам. То есть коррупция менен күрөш керек, байларды камаш керек, аларды кустуруш керек. Бул саясий лозунг. Агай, чоң азаттын билдирүүлөрү сизди таң калтырдыбы? Таң калтырган деле жок. Себеби мен эми биринчиден алардын айтканында мындай мен үчүн мисалы саясат таануучу катары, профессор катары мындай чоң деле жаңылык жок. Себеби жанагы айтылып аткан фамилиялар, андан дагы 10, 20, 30 чактысы мурун эле айтылып келген. Просто мындай ошол айткандын формасы кичине башкача болуп калды. Анан кийин интернеттен, Фейсбуктун, Инстаграмдын мүмкүнчүлүгү, ачык коомдун өзгөчөлүгү көтөрүлүп кетти да. Эми бул саясий күрөш. Эң негизгиси мындай күрөштөр болуп туруш керек тескерисинче. Бирок ошо мыйзамдын алкагында. Мыйзамдын алкагында жүрсө күрөш, эч ким каршы эмес буга. Анан бирок дагы жолу айтам, мунун майнап чыгабы, жыйынтык чыгабы, только шайлоо чечет. Булардын максаты ошол коррупционерлер менен күрөшүү деген тууну көтөрүп туруп депутат болуп марага келиш. Бу да ыкма. Нормально ыкма. Бирөө улутчулдук менен келет. Бирөө диндик лозунгтар менен келиши мүмкүн. Туурабы? Үчүнчүсү болсо либералдык баалуулуктар, жаштар деп атат, ал дагы лозунг. Ошон үчүн мен үчүн мындай коомдогу пайда болуп аткан кыймылдар, талаш тартыштын баары баягы саясат таануу илиминин көз карашы да. Коомдук пикир. Мен ошондой көз караш менен. Мен саясатчы эмесмин да, мен илимпозмун. Мен башкаруу академиясынын ректорумун. Мен үчүн ошол коомдо кандай мындай кубулуштар болуп атат, кандай караба каршылыктар болуп атат, ошону аныкташ, ошону анализ жасаш, ошону биздин бүтүрүүчүлөргө, студенттерге үйрөтүш. Ушундай кубулуштар болушу мүмкүн. Мындай анализ жасаш керек деп. То есть мен үчүн мисалы профессор катары, ректор катары өтө кызыктуу убакыт.
Себеби анализ жасаган объектилер көбөйүп атпайбы? Баягыдай мындай дымып жаткан жок, улам бирдеме чыгып атат. Анын баарын анализ жасай калыш керек болуп атат. Ошон үчүн биз тынбай ушул тегерек столдорду өткөзүп атабыз, аналитикалык иштерди, кээ бир темаларды мисалы магистранттарга, диссертацияга, дипломдук иш жазганга берип атабыз. То есть мен үчүн коом бул мындай изилдөөнүн объектиси. Баягы профессор катары. Деги эле Кыргызстанда таза шайлоо болоруна ишенесизби? Ушул акыркы 5 жылда жанагы электрондук урналар, жанагы биометрический паспорт менен шайлоону өткөзгөнү менин оюмча коррупциянын, ошол шайлоо системасындагы коррупциянын бир 90% ошо менен жоюлуп калды. Муну моюнга алышыбыз керек. Себеби баягыдай оргуштатып уже урнага сала албайсың. 3-4 жерге барып добуш бере албайсың. То есть техникалык цифровизация, санариптештирүүнүн арты менен чоң коррупция жоюлду. Бирок башка нерсе калып калды. Эми башка нерсе бул жакырчылык. Электорат жакыр негизги, особенно айылдарда, шаарларда жакыр электоратка мисалы 1000 сом, 2000 сом бул чоң акча. Анан мындай жакыр мамлекетте мындай толугу менен мындай бир калыс шайлоону өтүш өтө кыйын да. Муну дүйнөлүк тажрыйба көрсөтүп атпайбы? Өтө кыйын. Себеби эң негизгиси ошол электоратты сатып алып атабы, акча берип атабы, мындай аныкташ да кыйын. Өтө кыйын. Мисалы алып аткан киши дагы айтпайт да, мен алып атам деп. Берип аткан киши тем более айтпайт. Туурабы? Анан эки тарап тең айтпаса, экөө тең кызыктар болсо, бул баягы жанагы рынокто эле да, баягы спрос, предложение экөө жолугуп атпайбы? Рынокто. Мен бирдемени сатып алган атам, мен бир нерсени саткан атам. Экөө жолугуп атат. Баасы гана. Баасына келишет, болду. Сделка болот. Тилекке каршы ушуга өтүп кетип атпайбызбы? Албетте эми жанагы мыйзам, жанагы шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр тынбай кирип атат, бирок негизги маселени көзөмөлдөш жанагы маселени өтө кыйын. Өтө кыйын да. Баасынды. Жок, жанагы сатып алуу, жанагы подкуп деп атпайбызбы? Эми аны аныкташ дагы, кармаш дагы, далилдеш да кыйын да. Ал болору анык. Аны үчүн баягы аң сезим өсүш керек да. Мына Украинада эмне болду? Украинада Зеленскийдин партиясы мультимиллиардерлердин партиясы менен күрөштү акыркы шайлоодо. Эл 70% ошол партияга добуш берди. Алар акча тараткан жок. То есть башкача айтканда адамдын, элдин, улуттун аң сезими көтөрүлүш керек экен да. Качан көтөрүлөт ал? Мүмкүн быйыл кичине өзгөрүү болушу мүмкүн. Эми көрөбүз. Себеби бул айтып атпаймынбы, мындай нерсени мындай анализ жасап анан кийин баягы адамдын температурасын аныктагандай нерсе эмес да. Аны только шайлоонун жыйынтыгы гана көрсөтөт да. Аң сезимибиз өсүп калыптыр, же болбосо түшүп калыптыр, же баягы эле деңгээлде экенбиз дегенди. Башка жол жок. Божомолдой беребиз. Мынтип калды, жакшылды, не болду. Шайлоонун өзгөчөлүгү ушу да. Шайлоо баарын аныктап коет. Кайсы партиянын күчү бар, себеби эмне, акчабы, регионализмби, дагы башкаларбы, кыскасы ушундай да өзү. 6-чы бул чакырылыштын депутаттарын бул коомчулук тарабынан сын пикирге алынып, жетери чегине жетти деп айтсак болот да. Ушул чакырылыштын депутаттары тууралуу сиздин ой пикириңиз? Мындай да, мен жакында эле Акипресске дагы чыгардым бир статьямды, Фейсбуктун өзүмдүн баракчама да жазып атам. Азыркы парламенттик, президенттик деген атап атпайбызбы, мындай аралаш система деп. Эгер ушул система бүгүнкү күндөй тура берсечи, биз эч качан күчтүү парламент келбейт. Эч качан. Бул мүмкүн эмес. Бул системанын өзүндө заложенный. Ал келе албайт эч качан. Экинчиден, ушул система аныкташ тура берсе, күчтүү өкмөт да келбейт. Мүмкүн эмес келиши. Себеби ал болбойт себеби.
Үчүнчүдөн мындай болуп атпайбы? Ошон үчүн күчтүү парламент келиш үчүн башкаруу формасы өзгөрүш керек. Мен муну Илимпост катары анализдеп өзүмдүн сунушумду жазып келатам. Эч ким деле көңүл бурган жок, бирок мен болбой баягы өзүмдүн Илимпоздук позициямды айтып келатам. Баленин баары парламент өкмөттү курагандан башталып атат. Менин жеке пикиримде өкмөттү курбаш керек парламент. Азыр эмне болуп атпайбы? Ал өзүнүн баласы да. Анан баласын кантип контролдойт ал? Кантип көзөмөлдөйт? Туурабы? Бул бир. Экинчиден, бүт эл шайлаган президентти биз совсем эле эч бир укугу жок кылып койдук. Укуктук жакта айтып атам. Эми де факто башка албетте. Анан биз эл шайлаган президентке айтып атабыз. Тиге киришпеңиз. Билим тармагына киришпеңиз. Мына Текебаев айтып атпайбы? Эмне үчүн президент киришип атат дейт. Таза сууга киришпеңиз. Таможняга киришпеңиз. Сиздики чегара, анан кийин армия. Чын эле ошондой да конституция. Анан кийин ушул сыяктуу өзгөчөлүктөр болуп атпайбы? Анан кийин биздики эң негизгиси партиянын өзү жок да. Партиянын өзү жок да. Партия деген эмне? Шайлоого жарым жыл калганда бир 10 чакты олигарх чогулдап, орто акчаны тыштайт. Анан ким көбүрөөк тыштаса, ал списокто алда болот. Мына кечөө мен Рыскелди Момбековдун интервьюсун угуп отурдум. Ал Рашид айтып атат да, мен тиги партия менен барайын деп атам, бул партия менен барайын деп атам. Эми баягы жөнөкөй адамга бул нормально эле угулуп атат. Мен үчүн Илимпост катары бул өтө таң калыштуу нерсе. Партия деген мындай болуп калыптыр да. Партия деген баягы эле кайсы таксиге түшөйүн. Так, бул Мерседес экен, бул Volvo экен, бул 350 сом экен, бул 500 сом экен деп. Ошондой партия болсун. И болгондо дагы бүт биздин депутатский корпус, саясатчылардын баары партияны бул партияны тандагандык эмес. Бул ошол марага барчу транспортный средствону тандаган. Канча турат? Так, мисалы көбүрөөк баа берсең, вертолет менен жеткизип коюшубуз мүмкүн. Андан чоңураак берсең, может быть, самолет менен жетесиң. Ылдыйраак берсең, арабага түшүрөбүз, арабаң сынып калышы мүмкүн. Жетпей да калышы мүмкүн деген. Ушундай сөз да. Анан кийин биз ошондой принцип менен түзүлгөн партияларга анан кийин өкмөттү формировать эткенге укук берип атабыз. Бюджетти бекиткенге. Айланып кетейин. Кандай болот бул? Алардын максаты башка да. Алардын ой жүгүртүүсү башка. Анан кийин келген партиялар, мисалы, мен көрүп атпаймынбы? Коалиция деген жөн эле сөз. Мына өткөндө Мыктыбек Абдулдаев айтпадыбы? Иса Шейшенкуловичке, Өмүркуловго. Мындай коалиция деген бизде барбы деди, мындай министрлерди сизден буйта өтүп эле алып келип атышат го деди. По идее конституцияда коалиция деген термин турбайбы? Фракция деген жөн эле сөз болуп калды. Шайлоого өтүп алгандан кийин, мисалы мен бир $200,000 бир партияга берип өтүп алсам, мен ал партия менен ишим жок. Кечирип койгула. Себеби мен мандат сатып алгам да. Туурабы? Эмне үчүн мен ошол партиянын лидерин угушум керек? Себеби эмне? Наоборот, ал мени угуш керек да. Себеби мен дагы беришим мүмкүн да акча. Түшүндүңүзбү? То есть биздики бүт тескери болуп калды да. Партия жок, фракция жок, коалиция жок, парламент дагы, партиялык парламент жок бизде. Жөн эле сөз. Жөн эле партия, парламент деген мындай бир баланын оюнунда ойноп атабыз да. 10 жыл болду уже ойлоп атканыбызга. Анан кийин анан ошондой жол менен түзүлгөн парламент анан кантип анан кийин күчтүү өкмөттү түзө алат? Түзө албайт ал. Эч качан түзө албайт. Ошон үчүн бизде конституциялык өзгөрүү болуш керек. Башкаруу формасы өзгөрүш керек. Же толугу менен парламенттик системага өтөлү, анда эл шайлаган президент болбош керек анда. Анда парламент президентти шайласын, президент анда эч нерсеге киришпеш керек. Первый фигура премьер-министр болуш керек Германияда. Кеттик. Же болбосо толугу менен президенттик башкарууга өтүшүбүз керек. А жерде Америкада, мисалы, Америкада премьер-министр жок. Эл шайлаган президент өкмөттү башкарып атат. Жоопкерчилиги пайда болуп атат. Ал уже командасы менен келип атат. Мисалы, мен президенттикке ошондой шарт менен барсам, мисалы айтам да, мына менин финанс министрим Асанов. Ал мени менен кошо дебатка катышат. Бир көз караш болот, финансылык көз караш. Министр здравоохранения деп дагы көрөнүм, команда. Анан отуруп алып тургандан кийин бышырабыз программаны. Туурабы? Азыр эмне болуп атат? Бир министр өнүгүүдөн,
экинчиси атамекенден, бирөө капиталисттик системаны көздөгөн партия, экинчиси вообще социалист. Анан кийин премьер дагы жок дей албайт. Себеби мисалы Асановду ал өнүгүүдөн десе, ал премьер бараткан премьер албайм деп айта албайт. Себеби аны албаса, ал премьер да болбой калат. Түшүнүп атасыңарбы? Анан ушундай системадан кийин кантип анан күчтүү өкмөт чыгат вообще. Bir түндө биз өкмөттүн курамын, программасын, анан персональный составын, структурасын бекитип атабыз. Андай болбойт. Андай шартта эч качан күчтүү өкмөт келбейт бир муштум. Анан кийин мындай да, ошондой жол менен куралган өкмөт эмне үчүн реформага жасай албайт? Себеби эмне? Себеби ал өкмөт ал эч кимдики эмес. Мындай саясий тил менен айтканда, тырмакча калсак, ал жетим. Анын атасы да жок, энеси да жок. Ал президенттин өкмөтү эмес. Туурабы? Себеби президент өкмөт башчысын дайындабайт да. Ал элдики да эмес. Ал депутаттар шайлаган эмеспиз, биз партиялар шайлаганбыз да. Ал парламенттики да эмес. Туурабы? Анда кимдики? Анын артында ким турат? Ал өкмөт. Кимдин атынан ал реформа жасаш керек? Ошону түшүндүргүлөчү мага. Элдин атынан жасай алабы? Маселе Абылгазиевде, Асановдо, же Үсөновдо эмес. Маселе системада. Азыр премьер бир дагы киши азыркы система менен өзүнчө, өз алдынча бир аткаруу бийлигине өтө албайт. Жасай албайт эчтеке. Президенттин аппараты менен өкмөттүн аппаратынын багы ыйгарым укуктары мояка чейин алар кириш керек, анын буга чейин киришпеш керек дегенди да аныкташ өтө кыйын. Туурабы? Жогорку кеңештин ар бир депутаты начальник боло берет. Ошон үчүн министрлерди ар бир депутат эзип атпайбы? Түм эле айланайын, кылмышкердей сүйлөшөт. Туурабы? Биздин системада, башкаруу системабыз дүйнөдө жок система. Дүйнөдө жок мындай система. Эң жаман системаны биз тандап алыптырбыз деген мен бүтүмгө келдим да. Ошон үчүн ал персоналияда эмес азыр. Система өзгөрмөйүнчө эч качан жакшы система, күчтүү өкмөт, күчтүү парламент. Анан мындай да, парламент качан күчтүү болот? Биз уже көнүп алдык да, парламент өкмөттү кураганда гана күчтүү болот деп. Жок. Менин оюмча андай эмес. Мен баягы илимпоз катары айтып атам. Президенттин күчүн, өкмөттүн күчүн мындай таскагын тизгиндеп турган ыйгарым укуктар болуш керек жогорку кеңештин. Ошондо гана ал күчтүү болот. Ошон үчүн мен сунуш кылып атам. Эгер толук президенттик шайлоо формага өтсөк, анда мүмкүн ГКМБ менен прокуратура анда парламенттин көзөмөлүндө болуш керек. Ошондо алар уже коллегиальный орган болуп, анда көзөмөлдөп турат. Президентти да көзөмөлдөйт, туурабы? ГКМБ аркылуу, прокуратура аркылуу. И в то же время президентте өзүнүн командасы менен ал өкмөттүн башчысы болуп келгенде, анда толук, значит, эч кимге көз карандысыз реформа жасаганга мүмкүнчүлүк бар. Себеби аларды эл шайлады да президент. Президенттик системанын бир өзгөчөлүгү, эл шайлаган президент элдин атынан реформа жасаганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атпайбы? Азыркы премьер-министр кимдин атынан реформа жасайт? Кимдин атынан? Биз бир дагы депутатты сиз экөөбүз шайлаган жокпуз. Туура? Асанов, Үсөнов дегендер шайлаган эмеспиз. Аны жанагы лидерлер кандай принцип менен чечкен, аны билбейбиз эч ким. Ал президент алар дайындаган эмес. Азыркы парламентте отурган 5 партия шайлоочулардын болгон 49% добушун алган. Туурабы? То есть анан ошонун баарын мында анализ кылып келсек, күчтүү парламент эч качан болбойт бизде. Эгер азыр президент жок болсо, мисалы, эми кийинки сроктон баштап, 24-23-төн баштап, же жана мен айткан президенттик шайлоо системага өтүшүбүз керек, же болбосо парламенттик системага өтүшүбүз керек. Ошондо гана бир өңчөө болобуз, ошондо түшүнүктүү болобуз. Анда мисалы парламент президентти шайласа, анда түшүнүктүү да. Анда президент эч жака киригише албай калат, только мыйзамдарга кол коет, там амнистияны, эми ушу сыяктуу бир ыйгарым укуктар болот. Анда реально, значит, партия. Анан бизде акыркы 10 жылда жеңген партиянын лидери
бир да жолу премьер-министр болгон жок. Парламентаризмдин мааниси ушунда да. Жеңген партиянын лидери премьер болуш керек. Бизде болду ошондой. Бир да жолу болгон жок. Туурабы? И мындан ары да болбойт. Мындан ары да болбойт. Себеби мындан ары да болбогонун себеби биз еще и жазып койбодукпу. Мисалы, Украинада Зеленскийдин партиясы 73% алды. Алар фактически бир эле партия большинствону түзүп койду. А биз аны жазып койбодукпу? 65, даже 90% добуш алсаң дагы, мисалы, сиздин партияңыз, сиз 65 депутаттан аша ала албайсыз. Биз конституцияга ошентип жазып койбодукпу. То есть мындан ары бир партия эч качан жеңбейт. То есть биздики постоянно коалициялык өкмөт болот. А коалициялык өкмөттүн жанагы жетишпегендиктерин мен сизге айтып бердим. Туурабы? Ошон үчүн мен мисалы абсолютный мындай орусча айтмакчы пессимистмин. Азыркы система менен эч качан мындай жакшы ийгилик болбойт. Себеби өкмөт жоопкерчилиги жок. Президенттин юридикалык укугу жок. Жогорку кеңеш болсо бул олигархтардын клубу. А жерде партия деле жок да. Мисалы чет өлкөдө мисалы бир партиянын өкүлү кийинки созувда башка партия менен шайланыш деген сейрек жолу болушат. Биздики бир партиянын лидери экинчи партиянын списогу менен депутат болуп жүрөт. Анан биз айтып атабыз, партия, парламент. Бул партиялык да система эмес бул. И парламентаризм да эмес бул. Азыркы система бул парламентаризм да эмес. Анан мен ушуну айтсам эле, көбүнчө мынтип айтышат да. Акаев менен Бакиевдин президенттик бийлигин көрбөдүкпү депчи. Мен айтып атам, биз президенттикти да көрө элекпиз да. Себеби Акаевдин убагында дагы, Бакиевдин убагында дагы премьер-министрдин фигурасы турган да. Туурабы? Жакшы болсо президент өзүн алып туруп мактанат, жаман болуп баратса жыга чабат. Туурабы? Ошон үчүн бизде 30 жылда 35 премьер болду. Себеби премьердин жоопкерчилиги жок эч качан. Во-первых, эчтеке чечпейт. Бул калп эле жанагындай көмүскөдөгү фигурага айланып калганда. Азыр деле ошондой болуп атат тилекке каршы. Ошон үчүн баягы мындай татаалдаштырбай эле же ары же бери болуп алып, анан кийин мындай бир стратегиялык пландар түзүшүбүз керек да, менин оюмча. Ага чейин жөн ыйкып боло беребиз. Анан соңку сурообузду берели. Убактын тарыгына байланыштуу. Мындай дагы азыркы учурда коомчулукта жакшы бир флешмоб башталды да, жаштар менен тажадым деген. Сиз неден тажадыңыз? Мындай да 30 жылдан бери тилекке каршы Кыргызстан, кыргыз эли, кыргыз улуту өзүбүздүн мындай бир тарыхыбыз берген чоң потенциалды биз колдоно албай келатабыз. Ушул өкүнүчтүү. Сонун жаштарыбыз бар, алар да өзүнүн потенциалын реализовать эте албай атат. Ушул өкүнүчтүү. Эң өкүнүчтүүсү ушул. Канча деген жакшы балдар кетип калып атат, орун таба албай атат. Менден сурап карашат, мисалы чет өлкөнүн университеттерин бүтүп келген балдар үчүн мамлекеттик кызматка келбейт деп. Мен айтып атам, мамлекеттик кызматта 10 000 сом зарплата болсо эмне келет? Гарвардты бүтүп келген балдар. Туурабы? Андай үй бүлөсү бар да. Туурабы? Биз дагы эле мына биздин улуттун менталитетине, тарыхына төп келген башкаруу системасын таппай атканыбызга өкүнөм. Биз таба албай атабыз. Биз мындай эле чамгарактап эле изденүүдө келатабыз да 30 жылдан бери. Улуттук дөөлөттөрүбүзгө мындай бир багытталган, ошону бир көрөңгү катары кабыл алып туруп, анан кийин башкаруу системасын, негизи эле экономика системасын таба албай атканыбыз өкүнүчтүү. Мен эми бул жашка келгенде тажадым деген сөздү колдонгон кичине ыңгайсыз болуп калат. Мен өкүнгөнүмдү айтайын. Мына сендей жаштар чыга албай атканына өкүнөсүң. Ошол эле маалда кээ бир кишилерди көрсөң кызык ойдо каласың, туурабы?
Но бирок дагы эле баягы бирок эми эмне бул биз эгемендүү мамлекет катары эмне 30 жыл деген кенеде эле убакытта. Дагы убакыт керек. Дагы жыгылабыз. Дагы мүдүрлөбүз, дагы көгала болобуз. Эң негизгиси биз эгемендүүлүгүбүздү жоготпошубуз керек. Себеби мындай эгемендүү мамлекет болуш үчүн бул баягы кыйынчылыктан өтүш керек. Бир да улут эгемендүүлүктү алгандан кийин эгемендүү көз карандысыз мамлекетти түзгөндө мындай жоготуусуз болгон эмес. Сөзсүз жоготуу болот. Мүмкүн мындан да чоң жоготуулар болот. Биз ошого даяр болушубуз керек, улут катары. Эгер даяр эмес болсок, эгемендүүлүктү каалабасак, анда жол жеңил. Азыр бир мамлекеттин составына кирели дейли, бүттү. Ошолор биздин орубузга чечсин, тасын көрө, биз улут катары улуттук мамлекетти түзө албайт экенбиз деп туруп, өзүбүзгө өзүбүз анда баа беришибиз керек. Бирок менин оюмча кыргыздар антпейт. Туурабы? Эгер антпесе, анда бирибизди алдабашыбыз керек. Мына эртең эле жакшы болуп кетет. Бүрсүгүнү жыргайбыз, анан Малайзия болобуз, анан Швейцария болобуз деп алдабашыбыз керек. Биз элге айтышыбыз керек. Узак, өтө татаал жолду тандадык. Биз бололу ошондо. Мына бирибизди угалы, өзүбүз эл менен бийликтин ортосунда мындай бир рашкерлик болуш керек, ынтымак болуш керек, бийлик таза болуш керек. Таза бийликти гана эл колдоп турат. Ушул сыяктуу мындай бир мүмкүн мындай бир философиялык мындай бир чоң ойлор бар, бирок эми карапайым эл көрөкат болуп атпайбы тилекке каршы. Ошон үчүн бирок эми мындай интеллигенция, илимий интеллигенция, силер журналисттер ушундай чоң нерселерди айтып турушубуз керек. Не кылабыз эми? Анан кийин баары ойлойт, эгемендикти кантип жоготсо болот. Кытай басып келип анан кийин же өзбектер басып, же орустар балып Кудайдын бетин аргылсын. Мен постоянно жазып жүрөм. Эгемендикти жоготуунун эки жолу бар. Бирөө тышкы, бирөө келип басып алып бизди багындырып бүтөт, же болбосо өзүбүз добровольно кирип беребиз. Бул бир жол. Экинчи жол мамлекеттин формалдуу гана тышкы бир көрсөткүчтөрү калат. Мыйзам иштебейт, ынтымак жок, коррупция басып кетет. Флагы бар, герби бар, акчасы бар, бирок эгемендүү эмес. Мына ушундан коркушубуз керек. Экинчи жол менин жеке пикиримде аябай коркунучтуу биринчи жолго караганда. Эгер бизде бийликтин күчү жок болсо, эл менен бийликтин ортосунда бир көпүрө болбосо, бийликтин ар бир чечими эл каршылык көрсөтүп турса, эл бийликке ишенбесе, эл бийлик өзү таза болуп, элге мындай көмөктөшүп, элге мындай таянбаса, анда бул мамлекет эмес да. Муну мамлекеттеш кыйын да, туурабы? Вот ушул жагын ойлошубуз керек. Так что баягы изденгенден тажадым да, мындайча айтканда. Себеби мен мына 30 жашымда биз дагы КДКны түзүп, Советтер Союзунан бөлүнүшүбүз керек, сом кириш керек деп жүргөн муундамын да. Мына ошондон бери 30 жыл өттү. Мына ошол кезде төрөлгөн уулум мына 30га чыкты. Анан мындай карасаң, таң кырдайсың да, чоң деле өзгөрүп болгон жок да. Дагы эле баягы эле 30 жыл мурун чыккан проблема. Дагы эле баягы өксүктүгүбүз, дагы эле баягы маданиятыбыздын жоктугу, дагы эле баягы көз каранды бир мындай кулдук мындай бир ой жүгүртүү. Анан эми азыр мына Россияда 1 миллион улус жүрөт, алар уже башкача болуп калды. Теңибиз Россияны карап отурабыз. Теңибиз арабтарга сыйынып кеттик. Туурабы? Теңибиз болсо Европа, Америка деп шорт кийип алып жүрөбүз. Кыргыз гана өзү. Эмне бириктире алат эми бизди? Бири мына теңирчи мусулман болдук, түндүк түштүк болдук. Айырский, балконский болдук. Эми ушинтип эле ата мекен бирөө эле да, Кыргызстан бирөө эле да. Бизге бир дагы кошуна мамлекет 1 чарчы метрин бербейт, ушул жерге куруп алалы деп.
Кудай таала бизге чоң мүмкүнчүлүк берди кыргыз улутуначы. Ушул жерде мына өз мамлекетиңди куруп алайлын деп. Биз болсо ушул 30 жылдан бери ыйкыт түшүп эле ушул улам бирөөнү кууп чыгабыз, кайра шайлайбыз, кайра өзүбүз шайлаган кишилерди кайра согобуз. Экономика жок, коррупция, ушул үмүт жок, жаштар кетип атат. Ушунун баарын да бир ойлогон киши билбейм. Түшө албай койбойт болуш керек менин оюмча. Маек куруп бергениңизге агай чоң рахмат.